Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 20-сентябрь 2024-жыл. Иш арасында сиздерге ушундай кыскача видео чыгаргым келди сарай боюнча, достор. Сарайдын размери 14гө 6, достор. Бирден лайк, комментарий жазыңыздар. Ушул биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Биз буюрса, колдон келишинче жакшы, пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз, достор. Азыр иш арасында эле бир кыскача видео чыгаргым келди. Буюрса, баардыгы бүткөндө, малды байлаганда общий расходду, размерлерин, бүт кандай болгонун баардыгын чыгарабыз дагы, достор. Буюрса, акур куюлуп бүттү, асты тегизделип, полго кирпичке даярданып жатат, достор. Үстү буюрса, ылай ташталып бүттү. Бул мал бага турган жери узундугу таза 10:40, достор. Ал эми акурдун узундугу болсо 9,5. Бул экинчи эшигибиз. Бул жерден грант чыгат, достор. Буюрса, колдон келишинче ушул заманбап салганга аракет кылып атабыз. Буюрса, тегизделип, трамбовка болуп жатат. Ар бир мал байлай тургандын аралыктары ошондо 95 сантиметрден болду, достор. Бул пескоблоктон болгон дубалыбыз, ичин шубалган. Көпчүлүгү муздак болуп калат, суук болуп калат дейт. Буюрса, быйыл көрөбүз. Ичи дагы шубалды. Ушул ар бир малдын аралыктары ошондо 95тен. Торсундар карагай болду, достор. Каналыбызга сөзсүз катталып коюңуздар. Дагы кызыктуу, пайдалуу видеолорду чыгарабыз буюрса. Бул жерден ошол пресстерди түшүрөбүз. Общий расходторун чыгарып айтабыз. Азыр ошо иш арасында эле чыгаргым келди. Кимде ким ушундай сарай салыш керек эле деп ойлонуп жүргөндөргө бир аз болсо дагы көрсө жакшы болот. Ал эми бул жактан, ошол ичинки жактан лестница кылабыз. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар, достор. Мына ушундай видеолорду, сарайларды салып, бука бакканга баардыгыңыздарга насип кылсын.